Астагфирулла. Ва рахману валада. Садакаллаху азим. Аллахтын баласы бар, Аллахтын жубайы бар деп жашап келген кафирлердин майрамын майрамдаган мусулман бир тууганыма таң калам. Жакында 31-декабрь келатат. Балаңызга, небереңизге балким салют алып дайындап, даярдап, камылга кылып койсоңуз керек. Бул жыл уй жыл экен, уй жыл ал жакшы сүт берет, эт берет деп уйду пир тутуп, кудай тутуп алдыңыз. Сиз мусулмансыз, сүйүктүү бир тууган. Бул жылы момундай кийиниш керек, момундай салат жеш керек, анан момундай сүйлөш керек деп тиги батыштагы анча мынча кем акылдардын сөзүн сиз өзүңүзгө тумар кылып тагынып атасыз. Бирок ошол эле учурда былтыркы ыйык Рамазан айга мынчалык даярданган эмессиз. А быйылкы ыйык Рамазан ай кайсыл айда келет эле, апе, ушул айда келе беле деп чочуп атасыз. А сиз 31-декабрды, кийинки 31-декабрды дагы жат билесиз. Эмне үчүн мусулман болуп туруп ыйык Рамазан айын азыртан талдап билбейсиз? Качан орозо келишин, качан орозо бүтүшүн болжол менен билип, үй бүлөңүз менен Рамазанга даярданбайсыз. Салютту токтотуп, 31-декабрь күнү жайыла турган дасторконду токтотуп, кадыр эсе адатка айланган кечээги мурдагы күнкүдөй эле дасторконуңуз жайылсын. Жаңы жыл бизге молчулукту, токчулукту алып келсин дебегиле. Молчулукту, токчулукту Аллах берет, жаңы жыл бербейт эч качан. 365 күн түгөнүп атат. 365 күндү арак, зина, ушак имиш, уурулук, адам өлтүрүү, бирөөнүн абийирин жыртуу жана башка ушундай толгон токой балит балчык нерселерди 365 күн ушундай жасаганыңа маашырланып, ырахаттанып, мактанып, майрам күтүп атасыңбы? Бирок ошол эле учурда 365 кадам мүрзөгө жакындап калгандыгың жөнүндө кабарың жок. Эсиңдин барында этеңди жап, сүйүктүү бир тууган.